Дейли, туугандар, анча мынча жаратылышты сүйгөндөр, азыр карманып отуруңуздар, өзүңүздөр жоготуп ийишиңиздер мүмкүн. Караңыздар могул видти. Жаныңыздарда ушундай корабльдар, савботтордо жүрөт, а городской пляж, караңыздар, үстүңүздөрдө, Караколдун көлүнүн жанында. Караңыздар, бул жакта болсо Каракол шаары көрүнүп турат, 10-15 мүнөттүк жол. Жаныңыздарда үч бөлмөлүү, туугандар, 70 квадрат метр болгон, жаңы ремонту менен срочно 60 000 долларга гана сатууга коюлду. Эгерде сиздер Каракол шаарынан квартира издеп жүрсөңүздөр, анда муну жулуп кетиңиздер. Жайы да, кышы да гостиница кылып иштетип же өзүңүздөр жашасаңыздар дагы, бул кереметтүү жерлердин бири. Мына, достор, бул жака, городской пристанга чейин асфальттанган жаңы жол келген. Бул жакта азыр оңдоо түздөө иштери заманбапка ылайыктуу жасалып атат. Мына, балдар ойногон аянтча жасалып атат, а короо болсо толугу заманбапка ылайыктуу ушундай проект негизинде курулуш иштери башталыптыр. А бул жерде квартираны караңыздар, эки кабаттуу, кызыл кирпичтен салынган, 105-сериядагы, ушул жерде экинчи кабатта жайгашкан. Жакын арада бул жер жаркырап, өтө бир заман талабына ылайыктуу жерге айланат. Мына, достор, кире бериш жаңы ремонт берилген. Мына, оң тарапка өтө турган болсок, мына, люстралар эле калган, люстра ар бир бөлмөнүкү келген. Оң тарапта мындай фартуктар коюлган, сквозной планировкада, бул жагынан дагы балкон. Мына, кире бериши дагы кенен экен. Үйдүн ичинде баардык шарттар: мына, душ, туалет, мына, өзүңүздөр көргөндөй, ванна. Сол тарапка өтө турган болсок, мына, бул жакта биринчи уктоочу бөлмө, люстралары заман талабына ылайыктуу, ар бир бөлмөнүкү келген. Жана ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, экинчи уктоочу бөлмө ата энелер үчүн. Мына, туугандар, бул жагы кенен балкон менен, бул жакта өзүнчө жаратылыш, вид. Жана ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, мына, достор, бул жагынан да өзгөчө жасаланган софиттер менен кенен болгон зал орун алган. Түз ээлери менен байланышасыздар, 0529 23 23 номерлерине байланышып, Каракол шаарынын пристандан жаңы ремонту менен квартира издеген достор менен бөлүшүңүздөр. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.